Dear passengers, welcome to Kyrgyzstan. Our plane landed at Manas Airport. また来ました。すごく楽しくやってます。私は千代です。日本から来ました。Менин атым Чио, Япониядан болом. Бишкекте биринчи жолу былтыр күзүндө. Ракуго аттуу япон адабий жана театралдык жанрынын өкүлү катары. Япония менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилелеринин 30 жылдыгына арналган иш-чарага катышуу үчүн келген. Көптөгөн өлкөлөрдө болдум. Бирок Кыргызстан жашоого абдан ыңгайлуу өлкө экенин ошондо билдим. Кийин экинчи жолу кышында 2.5 ай ушул жерде калып, интернет аркылуу иштедим. Эми мынтип 3-чү ирет жайында Кыргызстанга келдим. Тоштем атта има 3-кай медес. Сайшо Манас көлкөө кара. Манас аэропортунан биринчи жолу шаарды көздөй сапар тартканымда тоолордун канчалык чоң экенине таң калгам. Атүгүл түшкөн унаамдын маңдайкы айнегине тоонун сүрөтү чапталганбы деген дагы ой кеткен. Кой, уй, аттарды дайыма көрүү дагы укмуш. Анан дагы кыргыздардын жүзү бизге япондуктарга ушунчалык окшош экенине таң калдым. Аларды мен мурда жолуктурбасам дагы, мурда бир жерден көргөндөй сезимдер менде көп болуп жатты. Бишкектен тышкары алыскы Ош, Жалал-Абадта, кийин Токмок, Ысык көлдө болдум. Кыргызстан ичинде учак, унаа, поезд менен саякаттадым. Мен саякатка чыкканда дайыма терезени карайм. Кыргызстандын пейзажы тийм эле керемет. Япониядан көрө албаган табиятты ушул жерден көрө алдым. Ал эми тамак ашты айтсам, шашлык, кой этин жедим. Японияда кой этин деги эле жечү эмесмин. А бул жерден жегенде эт өтө даамдуу экен. Ар кандай даам таттым. А бирок эң жакканы лагман болду. Анан кыргыздар чайды көп ичкендиктен бул жакка келгенден бери мен дагы көп иче баштадым. Баарынан чычырканак чайы өтө жакты. Анан албетте боорсок жедим. Аны жесем токтобой жей берем. Жей берем каймакка же кыянга малып алып. Айтор кыргыз даамы мага абдан жакты. Совет доорунда курулган эски имараттар менин зор кызыгуумду жаратты.
шаарды кыдырып жүрүп сүрөткө көп түшөм. Мен азыр Сталинка деп аталган үйдө жашайм. Короого жашоочулар чогулуп, чай ичип же оюн ойногондору мага жакты. Бишкекте көптөгөн парктар бар экен, жана алар абдан кооз. Мен сыртта отургучта отурганда эл мени менен сүйлөшүүдөн тартынбайт. Тилекке каршы мен кыргызча же орусча сүйлөй албайм. Бирок мен жашоочулардын бул мамилесин баалайм. Элдин көбү отургучтарда эс алып баарлашышат, сейилдешет экен. Байкаганым үй бүлө мүчөлөрү өзгөчө ата апалар неберелерин жетелеп ойноткондору. Бул дагы мага жылуу сезим калтырды. Бул ал жерлерде таштанды челектери бар экен. Кыргыздар үчүн бул кадимки көрүнүш экенин билем. Бирок мага аябай сонун көрүндү. Япония менен Кыргызстандын ортосундагы убакыт айырмасы 3 саатты түзөт. Мен үчүн бул убакыт айырмасы Япониядагы ишим үчүн абдан ыңгайлуу. Кыргызстанда интернет жүйөсү абдан жакшы. Ошондуктан кээде кафеде иштейм. Чынында мен абдан бактылуумун. Анткени мен Японияга караганда Кыргызстанда көбүрөөк убакытка ээ боло алат экенмин. Ишим да тез бүтүп, өзүмө да кенен көңүл бөлө алганым чындап сонун. Японияда мындай нерсеге жетүү мүмкүн дагы эмес. Менимче Японияда Кыргызстанды дагы деле аз билишет. Япон досторум менден эмне үчүн Кыргызстанда мынча көп жүргөнүмдү сурашат. Мен өзүмдү үйдөгүдөй сезгеним үчүн деп жооп берем. Мага эркиндик бульварына чектеш жайгашкан кыргыз темир жолунун Бишкек 2 бекети аябай жакты. Менимче Бишкекке поезд менен келген адамдар бекеттин алдындагы жыпар жыттуу гүлдөрү жайнаган сейил бакты көргөндө суктанышат. Бекет имаратынын ички шыптары бийик жана кыргыздын улуттук оймо чиймелери менен кооздолгону көздүн жоосун алат. Бишкек бир станциясынын күтүү залындагы полдун оюму да сонун экен. Жүргүнчүлөр станцияларга чогулушат. Демек, канча адам болсо, ошончо окуя бар. Адамдар жумушка, окууга барышат, саякатка чыгышат, тааныш шаарларынан кетишет же жаңы жашоо башташат. Рахмат. Поезддерде тыгын жок. Поезд саат канчада келип, канчада кетерин биле турган график бар. Мен күндүзү терезени караганды жакшы көрөм. Себеби, мен ушунчалык тездик менен өтүп жаткан пейзаж аркылуу көп адамдардын өмүрү жөнүндө ойлоном. Кино жылдызы менен келечекте кандайдыр бир иш-чарада жолугуп калышыңар мүмкүн.
Бирок алыстан ат минген, кой айдаган адамды жолуктура албайсын. Ал экөөбүздүн убактыбыз бирдей, бирок жашообуз эч качан кесилишкен эмес. Мен кээде ойлоп кетем, азыр жолугуп жаткан адамыма жолугуу мүмкүнчүлүгү чоң керемет деп. Терезеден көрүнүш караңгы болгондо көзүмдү жумуп, поезддин так-так жүрүшүнөн ырахат алам. Кээде музыка угам же китеп окуйм. Бул эки нерсе тең мээнди сергитет. Мен кыргыз досторумдан эмне үчүн поездге түшпөйсүңөр деп сурасам, алар поездге түшүүгө анча кызыкпасын, анткени көп убакыт кетет дешти. Бул чын, менимче азыр поезд сыйрып каттайт. Станцияда азыр күтүү залы бар, бирок дүкөндөр жок. Бул жөнөлүү өтүп кете турган жай. Мен алардын азыр VIP поезди бар экенин уктум. Бул жөн гана транспорт каражаты эмес. Поезд менен саякаттоо менин сапарымдын максаттарынын бири. Кыргыз жеринин пейзажы бейиш экен. Бул кол телефонуңуздан көзүңүздү алып, алыскы көрүнүштөрдү көрүү үчүн эң сонун учур. Мен Бишкектин көчөлөрүндө көп сейилдеп жүрөм. Анткени аларды табуу оңой жана дөңсөө, адырлар жок. Алыска барганда унаа менен жүрөм. Бирок жол тыгыны көп. Ошого эрте кеткенге аракет кылам. Анткени канча убакыт кетет билбейм. Маршруттук бустар жана автобустар көп болгондуктан график боюнча кабатыр болбой койсо болот экен. Менимче төлөмдүн аздыгы жана барчу жерлердин көп болгону абдан жакшы. Мочурун кешки мүйдөтө моюн да кедо, соотте чотто танышмин нагара. Киргизде私が чотто коматта токи тока мо минна ясашку ште курете. Аригато гозаймашта. Сугоку танышку сугоштемасу. Мата куру кото га ару то муу ноде, соно токи ва накаёку ште кудасай. Киргиз. Аригато. またね。